Баарыңыздарга кутман күн достор. Мен каналыма кош келдиңиздер. Бүгүн сиздер менен үйдөгү бар азыктардан зебра пирогун жасайбыз. Эгерде видео сиздерге кызык болсо, акырына чейин көрүп, мен менен бирге болуңуздар. Рецептти жоготуп албоо үчүн менин каналыма жазылып, коңгуроо белгисин басып коюңуз. Пирогду жасоо өтө оңой жана абдан тез жасалат. Эгерде сиздердин пирогторуңуз жакшы көтөрүлбөй, ичи бышпай жатса, сөзсүз түрдө ушул менин рецептим менен жасап көрүңүздөр. Керектүү азыктардын курамдарын описание бөлүмүнө жазып кетемин. Ошол жерден карап алсаңыздар болот. Пирогдун камырын даярдоо үчүн 4 жумуртканын үстүнө кумшекерибизди салып, миксердин жардамы менен 2 эсе көтөрүлгөнчө жакшылап миксерлеп алабыз. Жумурткалуу массабыздын үстүнө сүтүбүздү жана өсүмдүк майын куюп, дагы жакшылап аралаштырабыз. Электен өткөзүлгөн унубуздун үстүнө разрыхлительди салып, аралаштырып, жумурткалуу массабыздын үстүнө 2-3 бөлүп кошуп отуруп миксерлейбиз. Унду кошкондон кийин бирден миксерлебей, видеодогудай кылып бир аз аралаштырып алыңыздар. Анткени бирден миксерлеп жиберсеңиздер, ундарыңыздар бардык жака чачылып, ыңгайсыздык жаратат. Мен бул жерде унду 2-ге бөлүп салып алдым. Эми даяр болгон массабызды теңдей 2-ге бөлөбүз. Биринчи идиштеги камырга 2 аш кашык какао кошуп аралаштырып алдым. Ал эми экинчи идиштеги камырга экөөнүн массасы бирдей болуу үчүн 2 аш кашык un кошуп аралаштырып алабыз. 24 диаметрлик формабызга асты жагына пергамент кагазын төшөп, 2 түрлүү камырыбызды 2 аш кашыктан кезек-кезеги менен салып чыгабыз. Камырыбызды салып алгандан кийин тиш чокугуч чыгач таякчанын жардамы менен видеодогудай кылып гүл салып чыгабыз. Мен пирогду алдын ала 180 градус кызытылган духовкада 35 минутта бышырып алдым. Менде ушундай пирог бышып чыкты. Аябай көтөрүлүп, ичи толуктай бышканын чыгач таякчанын жардамы менен көрүп текшерип алдым. Мынакей достор, биздин зебра пирогубуз даяр. Мен толуктай муздатып алдым. Азыр кесип сиздерге ичин көрсөтөйүн. Биздин пирогубуз бийик, аябай даамдуу, сонун болуп чыкты. Сиздер да сөзсүз түрдө ушул рецепт менен жасап көрүңүздөр. Эгер видео жакса, лайк басып, комментарий жазып кетүүнү унутпаңыздар. Менин каналымда мындан башка дагы торттордун, салаттардын, тамактардын оңой рецепттери бар. Сиздерге кызык болсо, сөзсүз түрдө кирип карап чыгыңыздар. Сиздер менен болгон Динара Калилова. Тамагыңыздар таттуу болсун.